Саламатсыздарбы, урматтуу биздин сүйүктүү досторубуз! Сиздер менен «Улуттук кыздар» медиа порталынын алып баруучусу мен, Жумакадырова Айпери. Азыркы учурда ушул «Нокен Нуру» командасы менен жүзмө жүз таанышып, жана ошондой эле биздин активист кыздарыбыз менен сиздерге өзүмдү маек көрсөтөлү. Салам, Нурайда, сени менен таанышып атканыма абдан кубанычтамын. Ушундай менен акылдуу, күчтүү, татынакай сиңдим бар экенин. Ал эми ошол азыркы учурда сен өзүң жөнүндө кыскача маалымат айта кетсең. Саламатсызбы, Айпери эже! Мен дагы сизди көрүп жатканыма аябай кубанычтамын. Мен Манапова Нураида, Жалал Абад облусунун Окен районунда 4-июль күнү жарык дүйнөгө келгем. Мен азыркы учурда «Нокен Нуру» кыздар федерациясынын улуттук тренери болом. Сонун. Ал эми азыркы учурда ар бир адам, ар бир кыз өзүнүн кыялы болот. Ошол кыялың жөнүндө айта кетсең. Менин эң биринчи кыялым ошол федерацияны өнүктүрүү, көптөгөн тренингдерди өтүү, өзүмдүн маалыматтар менен бөлүшүү жана бул федерацияда дагы мындай чоң орундарга ээлешүү. Жана андан кийин экинчи кыялым бул өзүмдүн ошо Кыргызстаныма кереги тийген мыкты кыз болуп жетилүү жана келечекте ошол котормочу болгум келет. Негизи көптөгөн өлкөлөр менен иштешип, Кыргызстанды өнүктүрүү. Чоң рахмат. Анда менин кичинекей татынакай сиңдим, көптөгөн ийгиликтерди багындыр, сенин кыялдарың орундалсын.